Калыс болбон. Баягы өзүң чапкан кайкы тууралуу кичине маалымат берип койсоң. Каяктан келген, Кайкы. эмне болгон ат? Мынау кайкы ушул жердин аты болот. Мынау кайкы, мынау съемка берген. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ушу Сербек деген ака менен алганбыз кайкыны пыштысында. Бешисинде ушу аңкам менен карыз барып, ака мага сатың дегенден ушуларга сатканмын. Өзүбүздүн жылкыбы, ушул жердики? Ооба, ушул Таза жерде чыккан карабай. жылкылардан, ооба. Мына ушу карызым чаап жүрдү, мына эмгектен Аллага шүгүр, мына аңазасы чыкты, танылды. Кайкынын тайтасы жагы дагы жакшы. Аталары жагы. Ата жагы дагы. Атыңыз ким, ака, азыр? Сербек. Сүйөр ака, азыр кыргызда палбандар көп эле линия кууп калды да. Ошого сураганым, кайкынын түптеги кандай, каяктан келген? Жүрөктөн чыккан, ушу карыздан сурасаң жакшы. Анан азыр ошо линиясы барбы кайкынын? Эми ону дагы бар эми. Ону дагы кызыгып издегендер бар да. Ооба. Ошого сурагандар болуп калса, линиясы, кайкынын линиясы каерден чыккан? Ушул ака менен чыккан. Ушу карызды армай берсеңер, анан линиясын өзү алып барат ошол жерге. Алат, рахмат. Калыс болбон, ушу кайкы менен канча маара кылдың? Эсеби эле жок, адашып кетсең керек дейм да. 10дон ашык тай алдым. Беш машина алдым. Алтын кур алдым эки. А, машалла, машалла. Ой, 100 доллар, 500 доллар, 10 000 сомдон, ошолордон көп эле алып барган. Чоң жыйында, кудай кааласа, кайкынын жалы бош келбеди да. А, Алла ыраазы Жакшы болсун, келди. Алла ыраазы болсун. Азыр ошол кичине сурап коелу деген себеби, көрүүчүлөр сурап калат экен да. Ооба, кайкынын таята жагы Таңка деген болгон. Таңка деп 10 жыл, 12 жыл тебелеп турган ушу жети урун. Тайтасы күчтүү, тайта жагы. Ата жагы дагы Күрөң ат деген болгон, ол дагы 10 жылдай тебелеп турган. Ошол эки жылкыдан чыккан кайкы. А, машалла. Тубаса бели мындай ири эле, ошого кайкы деп койгонбуз. А, машалла, Алла ыраазы болсун. Эгер линиясы кыздары, небере, чеберелер сурагандар болсо, Ооба. тапса болот экен, значит, да? Машалла. Сүйөрбек акама келе берет. А, Алла ыраазы болсун. Ооба. Телефондорун, Сүйөрбек аканын телефондорун алып койгонго аракет кылабыз. Болду. Кайкынын линиясын издегендер болсо, кайрыла бересиздер. Машалла, машалла, мына Калыс балбандын Кайкы деген аты болгон. Ошо тууралуу да биз ушул алдыңкы видеолордо кичине интервью алдык. Ошол кайкынын тарыхындагы алгачкы соорундардын бирин мына Эчтекеге таштабай, ушуга таштадым. Анка палбан кичине сүйлөп коеюн дейт. Кайкы тууралуу айтсак, кайкы деле мына Кыргызстандын ушу түштүк тарабын кыдырды да. Жаныбар бир жерден куру кайткан эмес да, баардык жерден ушу жал ачык ат эле. Ушул биринчи сооруну ушул болгон, өзүм таштап алгам ушунучу. Мына машина болгон, ушуну сатпайм деп коюп койгом мына атамдын үйүндө. Ооба, тура берсин. Бунун артынан канчалаган машина, канчалаган тай, канчалаган төөлөр келди. Машалла, машалла. Таштаганда, ошо бир кош таштаганда төөдөн баштап бойго дейин алган ушу мына калыс кумда. Ошон үчүн муну сатпайм, тура берсин депчи. Кош сорундарды да алып аткан. Ошо кайкынын историясы ушудан башталган. Бул машина ак жолтой машина экен, бул абам деле сатпайм деп кополоң кылып атат. Эми сатып эмне кылабыз? Андан көрө ремонттоп туруп мине берди. А, машалла. Майды аз жейт. Машалла, машалла, насип кылсын, аба. Ушу кайкынын алгачкы Машина алдык. Машинада 10дон ашык машина алды кайкы. Тайды алды, койду алды. Ушу Биринчи байгеси. Биринчи байгеси ушу. Кайкы өзү 1 014 000 долларга кеткен. Ошо ойдон Кудайга шүгүр, ат аттай келип атат, тай тайдай келип атат, жакшы машиналар келип атат. Эми бүгүнкү күнү, Кудай кааласа, ушу балдар ниет кылды эле, машинаны эми ушу ак сайып берем деп атат, тайды сайып берем деп атат. Ниетине жетсин деп Амин, амин. Айтканыңыз келсин, аба. Жакшы, кайкынын алгачкы биринчи соруну экен. Ушу сатылбай, ушул жерде абам дагы сатпайм, турат дейт. Ушул кайкынын линиясын куугандар, номер калтырабыз, кайрыла бересиңер. Кааласа.